Arbağla hurmatlı baldarım. Assalamu aleykum. Armağımdın, gözden jaş kılgıtkan kuanıştın mayramı olgun, jeñiş mayramı var. Kut bolsun. Kırgız tili jana adabiyatı sabagynan jalpy respublikalyk testke daярдануу bagытындагы экинчи сабагыбызды баштайбыз. Сабакты мен Nokat районундагы Abdyrasyl Adbayatov атындагы орто мектебинин мугалими Жусуп Молдобаев өткөрөм. Алгач уюштуруу иштери жөнүндө эки ооз сөз. Каргашалы Тажы лаңынын кесепетинен ЖЭРТ-ға даярдана турган быйылкы бүтүрүүчүлөрүбүз өксүп бираз мукурап калышты. Мен 20 июнга чейин кайрымдуулук иретинде сабактар өтүп берүүнү чечип турам. Тартиби ар бир райондо соопчулук издеген бирден шакирттерим бар. Сабак ошолорго жиберилет. Рай билим берүү бөлүмдөрүнүн өкүлдөрү көмөктөшөт. Алар өз районундагы ар бир мектептин 11-класты окуткан кыргыз тилчи мугалимдерине жиберишет. А мугалимдер окуучулар группасы менен иштешет. 2 күндөн соң тапшырмалардын ачкыч жоопторун жиберемин. Мугалимдер кайтарым байланыштарды жүргүзүшөт. Зарыл болсо мага да чыгышат. Азыр Ош, Баткен облустарынын мектептеринен миңдеген балдар катышып окуп жатышат. Мына Жалал Абадовдор да чыга башташты. Менин бул демилгенди колдоого алган Ноокат райондук аксакалдар кеңешине Акмат Бобулов, Ноокат райондук билим берүү бөлүмүнө Акуш Жаңбаев, кесиптик кошундардын райондук комитетине Насипа Тажибаева жана мага техникалык жактан көмөк көрсөтүп жаткан жигердүү балабыз Абдымтал уулу Куанычбекке терең ыраазычылык билдиремин. Дагы кайталайм. Сабак кайрымдуулук, соопчулдук иретинде акысыз жүргүзүлөт. Мурдагы сабагыбызда тесттердин форматтарына токтолгонбуз. Бүгүнкү нукта аналогияда жүп сөздөрдүн ортосундагы байланыштарга, аналогиянын үч алтын ыкмасына жана практикалык иштерге токтолобуз. Адегенде өтүлгөн биринчи сабакты анча мынча эске салып алайлы. Өткөндө жерди ал эмнени үйрөтөт деген темага да токтолгонбуз. Жерди эмнени үйрөтөт? Ал жаттамачылыктан логикалык ойлоону, креативдүү ойлоону же ойлоонун плюрализмин, билимдерди колдоно билүү көндүмдөрүн жана акыл эмгегинин маданиятына адаттандырууну үйрөтөт. Калыптандырат. Ал эми аналогиянын философиялык өзөктөрү, тамыры каякта? Окшоштуктар билим, көз караш, тажрыйба, фантазиянын биргелешкен биримдиги жоролушунан пайда болгон түшүнүк. Ар кимде ошондуктан ар кандай болушу мүмкүн. Билимдерди өркүндөтүү үчүн, жыртыга жакшы даярдануу үчүн тынымсыз акыл эстим ашыктыруучу логикалык көнүгүүлөрдү иштеп баруу керек. Спортсмен гимнастика жасап туруп, анан спортко киришкен дейли. Анда бүгүн да ошондон баштайбыз. Логиканы өстүрүүгө тапшырмалар. Эсиңиздерде болсо керек, биринчи сабакта биз удалас сандарды эстеп жазуу боюнча тапшырма аткарганбыз. Бул жолу да ошондой логикалык байланышы бар сандарды эми угуу аркылуу тике азыр ушул жерде жазабыз. Анда калем сап, дептерлериңерди даярдагыла. Мен айтып жатканда жазбайбыз. Эске сактайбыз. Эсте сактап калууга аракеттенип, мен айтып бүткөндөн кийин жазабыз эсте калганын. Анда даяр болгула. А дегенде угабыз. 100, 90, 80, 60, 50, 1, 5, 15, 20, 30, 40, 45. Эми эсте калгандарын дароо жазабыз. Баштадык. Жазып бүттүкпү? Эми жазгандарга тийбейбиз. Кошпойбуз дагы, албайбыз дагы, өчүрбөйбүз дагы. Бул жерде 70, 10, 25, 35 сандары капкан болгон эле. Кимдер бул сандарды жазып алды? Ойлонгула. Эмне үчүн жазып алдыңар?
өткөндө айтканбыз, бул логикалык ой пикири бар адамдардын белгиси катарында. Эми экинчи тапшырмага келебиз. Фигуралар берилген 16-чы номердеги фигурага номер коюлбай калыптыр. 10 секунданын ичинде 16-чы номерге кайсы фигура турушу мүмкүн тапкыла. Таптыкпы? Жакшы. 3-чү тапшырма төмөнкү удалаштыкты кайсы сан улантат? Бул жерде дагы логикалык чынжыр бар. Эгер чынжырды тапсаңар, аны оңойло табышыңар мүмкүн. Бир нече санды дагы улап көрүшүңөр мүмкүн. Кеттик. 4-чү тапшырма. Бул айкалыштарда бардык үндүүлөр калып калган. Силер аларды коюп көргүлө. Балким бул жерде бир сөз айкашы, туруктуу сөз айкашы же макал жана башка чыгышы мүмкүн. Эми 5-чү тапшырмага өтөбүз. Бул жерде ашыкча сөздөрдү алып салгыла деп жатат. Мисалы, Камчаткада ысык гейзерлер атылып турат. Басым гейзерлерде. Гейзер деген өзү эмне? Ал жер алдынан атылып чыгып турган ысык суу. Демек кайсы сөз ашыкча болушу мүмкүн? Гейзер өзү ысык дегенди билдирип тургандан кийин дагы ысык деген сөздүн балким кереги жоктур. Калгандарын ушундай тартипте аткара бересиңер. Эми эң негизги өткөндө иштеген аналогия менен сүйлөм толуктоого абдан психологиялык жактан, логикалык жактан жардам берген тапшырмага өтөбүз. Окшош маанилеш чендештерин топтоштургула. Мында А бирди карагыла. Октябрь деген сөз турат. Ошол эле А1де төмөн жагында дагы шуга чендеш, окшош маанилеш 3 сөз болушу мүмкүн экен ушул сөздөрдүн ичинен. Ошолорду табышыңыз керек. Анда октябрь эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Октябрь ай. Айдын катары. Канчанчы катар? 9-чу ай. Демек бул жерде ушул 9 менен байланышкан окшош маанилеш чендеш сөздөр болушу мүмкүн. Ошолорду таап жазабыз. Калгандарын дагы ушундай тартипте улантабыз. Эми негизги темага келебиз. Аналогиялык байланыштар. Жуптардагы сыңарлардын ортосундагы байланыштарды туура аныктоо дээрлик аналогияда туура жоопту тапканга тете. Байланыштар аркылуу туура жоопту табуу бул эң негизги башкы ыкма. Демек, жуптардагы аналогиялык байланыштардын бүгүнкү күндө мындай түрлөрү бар. Синонимдик чевер ууз, антонимдик балбан, чавал, өйүз, бүйүз, бүтүн бөлүк катышы, шайманнын милдети, түшүнүк жана өлчөө бирдиги, адис жана анын шайманы, категория, классикалык байланыштар, сат жана түшүнүк мааниси, орун, ыраттуулук байланыштар, себеп натыйжа байланыш, позитивдик же негативдик мааниси боюнча байланыш. Мында экөө тең же негатив же позитив болуп калышы мүмкүн. Турпаттык, формалык байланыш, жактык, аралыктык, абстрактуу жана конкреттүү байланыш, ой, кыял, сыпаттык байланыш, мезгилдик байланыш, курамдык байланыш жана жардамчы байланыштар. Мисалы, самоор, керней. Самоор негизги нерсе зат болсо, керней анын жардамчысы, трактор, соко сыяктуу. Ушундай байланыштар болушу мүмкүн. Бирок бул ушул эле байланыштар чек деп айтууга мүмкүн эмес. Турмушта өтө байланыштар дагы кездешип калышы мүмкүн. Бирок биз азыркы негизинен ушуларга токтолобуз. Эми ушул жуптардын ортосундагы байланыштар кандай болушу мүмкүн? Горизонталдык байланыштар болушу мүмкүн. Бул логикалык байланыштар. Бул негизги байланыш. Логикалык жактан байланышуу бул. Өңүнө, түсүнө жана башкасына, маанисине карабай туруп, логика боюнча байланышкан жуптардын ортосундагы байланыш бул абдан күчтүү байланыш. Экинчи вертикалдык байланышта болуп калышы мүмкүн. Бул лексикалык мааниси боюнча да кээде байланышат. Ошол эле мезгилде орун тартиптердин катышы боюнча дагы байланыштар болуп калышы мүмкүн. Бирок дагы айталам,
Эң негизгиси логикалык байланыш. Биринчи логикалык байланыш кайсы байланыш келсе ошого басымды жасагыла. Эми ушундай тартипте тапшырма аткарабыз. Мисалы, улар чиркей деген үлгү жуптуга варианттар берилген 4. А. Бүркүт көгөн, тоодак ары, чымын жору, кит чабак. Бул мисалда негизги логикалык байланыш бул антонимдик байланыш. Ал бардык жуптарда сакталган. Ошондой эле зат жана түшүнүк маанилик байланышта бар. Бир гана Б вариантында, В вариантында орун тартип алмашкандыктан бул вариант чыгат. Эми калганына токтолсок, улар, тоодак, жапайы, чоң, байо, ал эми бүркүт дагы чоң бирок жырткыч канаттуулар. А чиркей, ары, көгөн кичине, чымын чиркейлер тобуна кирет. Заар чагат, баарында канат бар. Бир гана кит, чабак, гы жубу. Антонимдик байланыш болгону менен маанилик байланыш бул жерде жок, канаттуу эмес. Бул жерде үлгү жуп менен А бүркүт көгөн, Б тоодак ары байланышы окшоштой болуп калды. Чиркей көгөн, ары бири бирине көп айырмаланбайт. Ал эми улар бүркүт тоодакты салыштырабыз. Арамыздар таблица боюнча салыштырабыз. Улар жапайы, чоң, кызыл китепте, жырткыч эмес, эти желет. А бүркүттө ушундай сапаттардын үчөөсү дал келип атат. Төртүнчүсү жырткыч, бешинчиси эти желбейт. А тоодакта ушул улардагы бардык сапаттар дал келип атат. Мүнөздөмөлөр дал келип атат. Ошондуктан улар чиркей жууна эң жакын вариант катарында Б тоодак ары варианты туура келет. Эми дагы лексикалык же маанилик байланыш айрым гана учурда колдонулат. Аналогияда негизинен үлгү жупка маанилес сөздөрдү издебегиле. Лексикалык байланышы бар сөздөрдү, түшүнүктөрдү аз гана кездешерин эсиңер калгыла. Негизинен логикалык байланышы бар сөздөрдү, түшүнүктөрдү издегиле. Эми биз аналогиялык тапшырмаларды аткарыш үчүн даярдык көнүгүүлөрдү кантип жүргүзүү керек? Жуптардагы өткөндө сабакта айтканбыз, ар бир сөздүн терең маанисин ар тараптан билишибиз керек. Ошондо гана биз аны кийинкиси менен жаңылбай салыштыра алабыз. Мисалы, балка, балта деген жупту алайлы дагы, Вендин диаграммасы боюнча салыштырып көрөлү. Окшоштуктары: курал, темирден, сабы бар, сарптоочу көзөнөгү бар, курулушта иштетилет, түзүлүшү да окшошуп кетет. Айырмачылыктары: балка мизи жок, мултук, жумуру же төрт кырлуу, чакан жана башка. А балта мизи бар, куурт, чабууга, кесүүгө, отун жарууга ылайыкташкан. Ортосундагы негизги байланыш шайман жананын кызматы жана турпаттык байланыш бар. Демек, ар бир сөздүбүз ушундай түшүнгөндө гана аны кийинки варианттар менен оңой окшоштуруп, оңой салыштырууга мүмкүнчүлүк алабыз. Бул үчүн ар бир жупту ушундай талдап үйрөнүш керек. Анда төмөндөгү таблицадагы жуптарды жогорку тартипте талдап көргүлө. Ар бирин өзүңөр талдагыла. Мисалы үчүн, ун талкан. Кандай окшоштуктар бар? Кандай айырмачылыктар бар? Алып берге жел. Радиус, диагонал. Бул өз алдынча тапшырмага берилди. Жана аналогиялык байланыштарды дагы бекемдеп тереңден түшүнүүгө калыптандыруучу тапшырмалардын бири бул жуптардагы сыңарлардын ортосундагы байланышты аныктап, ошонун үстөмүн, доминантын табуу. Мисалы, карагыла таблицаны: иңир, күүгүм. Бул жерде синонимдик байланыш бар. Иңир дагы, күүгүм дагы бир кеч кирип бараткан учур. Мезгилдик, ченник да байланыш бар. А бирок ошонун үстөмү, доминанты бул синонимдик. Ринг, коргошун ок, сулуу серт жана башка берилген сөздөрдү калганын ушул тартипте силер өзүңөр иштегиле. Эми бир аз дагы татаалдаштырган формасын өтөбүз.
Биринчи жупка карата экинчи жуптун сыңарын аныктоо. Жет тескерисинче. Ушул жерден биз өзгөчө логикага басым жасайбыз, таянабыз. Биринчи жуптардагы сыңарлардын ортосундагы байланыштарга таянуу менен экинчи жуптагы кем сыңарды толуктоо аналогияны түшүнүүгө, өзү аны түзө баштоого далалаттанып баштаган баланын белгиси. Бул тапшырмалар логиканы калыптандырууга жардам берет. Кеттигенде үлгү жуптагыдай буудай нан. Буудай нан буудайдан жасалса, күрүч эмнеден болот анда? Болушу мүмкүн. Албетте, пало. Күрүчтөн эмне болот? Пало. Буудайдан нан болсо, күрүчтөн пало. Машина тормоз. Тормоз бүтүндүн бөлүгү, машинанын бир бөлүгү катарында. Бирок кыймылды жайлатуу чектөө кызматын аткарат. Ат түшүнүгүндө ошондой кызматты эмне аткарышы мүмкүн? Албетте тизгин. Ушундай тартипте калган балык суу болсо кай бир эмне? Ушундай тартипте калган тапшырмаларды аткарып машыгабыз. Эми аналогияларды түзүүнүн өзүнүн принциптери бар. Айрыкча балдар өз алдынча түзүүдө дагы ал принциптерди колдонушка туура келет. Демек ал принциптер кандай болушу мүмкүн? Биз өткөн сабакта айтканбыз. Аналогияны 5 манжага алаканга салыштырганбыз. Алардын бардыгын бириктирип турган логикалык байланыш алакан бириктирип турат. Бирок байланыштардын бардыгы бирдей эмес, бири жакын, бири жакыныраак, бири алыс, бири эң алыс болуп калышы мүмкүн. Ушул принцип ар бир аналогияны түзүп атканда сакталыш керек. Болбосо бардыгы бирдей окшош болуп калса, ал аналогия болбой калат. Силер көсө от деген үлгү жупту алдыңар дейли. Эми бул вариантты түзүү керек. От бул күйүү, жылуулук чыгаруу менен байланышкан жаратылыш кубулушу, билесиңер. А көсө алсыз күйүп жаткан отту өзгөртүү, күчөтүү, алоолонтуу, жаңы сапатка көтөрүү үчүн колдонулган жабдык. Демек, шайман жананын милдети. Бир нече варианттар табылды дейли. Алар таяк, карья, ийне, жип, кайчы кездеме, оттук, куу жана кайрак бычак жана башкалар. Эми ушулардын ичинен эң алысырагынан баштап туруп, ыраты менен коюп көрөлү. Көсө от. А вариантка оттук куу деген жупту алып келейли, коюп көрөлү. Көсө отту күчөтөт. Оттук кууну күчөтпөйт. Бир гана жолу тутандырып коёт. Демек алыс сурак вариант. Экинчи ийне жип деген вариант тап келели. Жип тап келип коелу. Ийне жип шайман анын кызматы болгону менен бул вариант алыс вариант. Мында күчөтүү, жаңы сапатка көтөрүү касиети жок. Ал эми в щетка пальто деген жипти алып келип коюп көргөнүбүздө бул жерде ооба ушу туура варианттай көрүнөт, жакын варианттай көрүнөт. Көсө отту күчөтөт, жаңы сапатка көтөрүлөт, көтөрөт. Щеткадагы палтону тазалап, жаңылап, бир топ жаңы сапатка көтөрүлөт. Бирок бир отолу эмес, өтө эмес. Эгерде башка туура жооп болбосо, ушуну туура жооп катары кабылдоого болот эле. Эми бирок карап көрөлү дагы. Кайрак бычак деген жүп турат. Кайрак бычак көсө отту алоолонтуп күчөтүп жаңы сапатка өткөрсө, кайрак бычакты курчутуп жаңы сапатка өткөрөт. Мына эң жакын вариант табылды. Демек, туура вариант Г болду. Схемасы эң алыс, алысыраак, жакын, эң жакын. Бул аналогиялык байланыштар боюнча өткөн сабактарда колдонулган 5 кол барабар эмес деген түшүнүктү дагы бир жолу раштайт. Биз аналогияларды түзүү принцибине токтолдук. Ушундай тартипте улантабыз. Эскертүү. Кээде байланыштар болбой калышы да мүмкүн. Көбүнчө алыскы варианттарда. Эч нерсе эмес ал. Калгандарына
salıştırıp tavuğa bulalım. İyi mi? Bizde baylançlarda köp kezdeşken bul sebep natija baylanış. Tümündögü natijalarga emne sebep boluşu mümkün? Bir maşuklar jürgüzüp göreli. Misalı jığılığa, taygalanuu, çalınuu, baykabastık, muuz, karangılık, kokustuk jana başkalar boluşu mümkün. Bilimge, urulukka ушундай байланыштар болуп калышы мүмкүн. Эми ушундай тартипте биз билимдерди бекемдөө үчүн, калыптандыруу үчүн төмөндөгү бул сөздөргө дагы ушундай байланыштарды жүргүзүп көрөбүз. Мисалы үчүн мекенчилдикке, баткакка, чүчкүрүүгө, катага жана башка. Бул тапшырманы дагы өз алдыңар иштейсиңер. Эми берилген kategoriyalar jana klassifikasiya türler boyunca dağı tapşırmalar köp kelet. Uşul baylanışta köp kelet. Oşondıktan bir misaldar işte bekem dep köreli. Misalı transport. Avtobus, poyez, trilobus jana başkalar girse, emgek şaymandarına kaysılar giret. Psikologiyalık sezimderge kaysılar giret. Uluttuk kiyimderge kaysılar giret. Uşularda iliktep, izdep, taap, jazıp, tapşırmanı atkarabız. Дагы бир негизги багытка келебиз. Аналогияны аныктоонун 3 алтын ыкмасына. Урматтуу окуучуларым, аналогиядагы тапшырмаларды туура жообун табуу оңой өлтөн иш эмес экени байкалып калды. Бирок бул кылдат байкап көрсөк, анын ынандуу жол ыкмалары бар экендигине ынанабыз. Алар биринчи, демек жуптардагы сыңарлардын ортосундагы байланыш аркылуу табуу ыкмасы. Экинчиси эң алысынан баштап, окшош эмесинен баштап улам чыгарып отуруу ыкмасы. Үчүнчүсү эң ишенимдүүсү бул сүйлөм түзүү ыкмасы. Демек, төмөндө бул мисалдар аркылуу шуларды бекемдемекчибиз. Автобус маршрут деген үлгү жупка таксы аялдама, самолет стюардесса, поезд рельс, сабак жүгүртмө деген варианттар берилген болсун. Демек, биринчи жуптардын ортосундагы, сыңарлардын ортосундагы байланыш аркылуу чечүү жолуна карайлы. Демек, жуптардагы сыңарлардын ортосундагы байланышты туура аныктоо дээрлик туура жоопту тапканга тете. Муну унутпайлы. Автобус маршрут үлгүжүндагы сыңарлардын ортосунда төмөндөгүдөй байланыштар болушу мүмкүн. Зат түшүнүк жана анын кызматы. Сыкылдык же айлампалык кошто байланыш. Орундук иш тартиптик байланыштар. Үлгүжүпта булардын эң үстөмү доминанты зат жана анын кызматы байланышы. Бул байланыш бардык варианттарда бар. Маршрут автобус, аялдама такси, стюардесса, самолет, рельс, поезд үчүн кызмат кылат. Айырмаланбай калды. Мындай учурда кийинки доминант байланышты издейбиз. Ал циклдык, айлампалык коштоо байланышы. А дегенде экинчи аныктагыч сыңарга сыңар аркылуу иликтейли. Маршрут аялдама, стюардесса, рельс, жүгүртмө деген. Таблица аркылуу иликтеп көрөлү. Маршрут туруктуу багыт, карта чийме, иш тартипти камсыздайт, цикл бар, орунду аныктайт. Демек, 5 учурда дал келди. Аялдама ушул эле учурда 2 гана учурда дал келип атат. Стюардессада дээрлик дал келбей жатат. Рельс 2,5 учурлар дал келип атат. А жүгүртмө да 5 учурда дал келип атат. Маршрут автобус маршрут менен сабак жүгүртмө дээрлик дал келип атат. Ушул жерден эле көрүнүп турат. Демек, туура вариант бул сабак жүгүртмө. Г варианты. Экинчи, эми окшош эмес вариантынын баштап улам чыгарып салуу ыкмасына келебиз. Бул үчүн эмне дегенде кичинекей бир машыгы жүргүзүп алышыбыз керек. Логикалык. Мына таблицаны карагыла. Ортодо сен өзүң, өз жеңең, эң жакын жеңең, үйдүн кожоюну жеңең, таекең, тагаң, башкача айтканда, анан аталаш агаң,
Karım bölüm. Sen uşulardın kaysınısın en birinci çıkarıp salar elin. Çakmaktağı tükürükçüge 1, 2, 3, 4 degen sandarın koygula. Törtüncüsü bul seni menen kala turgan. En jakın variant bol esептелет. Ушундай кылып туруп машыгууларды жүргүзүп көргүлө. Ушуну балким өзүңөр үй бүлөдө да жасап көргүлө. Эми ушул эле тартипте жогорудагы аналогияны иштеп көрөлү. Автобус маршрут. Стюардесса самолетту тейлөөчү кызматкер. Ал жол же маршрут эмес. Эң алыс вариант катары ушул чыгат. Бул чыгат. В вариант. Такси аялдамага дайым эле көз каранды эмес. Ал башка учурлар жолдон да калып кете бериши мүмкүн. Күтө бериши да мүмкүн. Демек, экинчи болуп А варианты чыгат. Ал эми Б варианты поезд рельс. Үлгү жупка бир топ жакындагандай. Рельс негизинен маршрутту коштойт. Бирок ал жол гана. Ошондо бул жерде эң жакын варианты сабак жүгүртмө Г варианты кылат. Демек, бул учурда дагы Г варианты туура вариант катары табылды. Эми үчүнчү алтын ыкма бул берилген жуптарды катыштырып, сүйлөм түзүп текшерип көрүү ыкмасы. Сүйлөмдү дайыма негизги доминант байланышка таянуу аркылуу түзүү керек. Болбосо так аныкталбай калат. Баштайбыз үлгү жупка. Автобус маршрут боюнча айланат. Сүйлөм туура. А варианты. Такси аялдама боюнча айланат. Сүйлөм дал келип веданча. Б. Поезд рельса боюнча айланат. Сүйлөм бузулду. В. Самолет стюардесса боюнча айланат. Сүйлөм такыр бузулду. Г. Сабак жүгүртмө боюнча айланат. Үлгү жупка дал келди. Демек бул жерде дагы туура вариант Г вариант экендигин аныктап алдык. Көрүп тургандай Г варианты сабак жүгүртмө үчөөндө тең туура болуп чыкты. Демек ушул вариант эч талашсыз туура вариант болуп эсептелет. Ушинтип аналогиялык байланыш туура аналогияны аныктап алууга болот варианты. Эми ушулар өтүлгөндөрдүн бардыгын бекемдөө максатында практикалык машыгууларды жүргүзөбүз, көнүгүүлөрдү иштейбиз. Бул жерде 30 тапшырма берилген аналогия боюнча. Силер алардын бардыгын иштеп көргүлө. Эскертип кете турган нерсе, булардын ичинде дайым эле окшошун эмес, окшош эмесин табууга дагы аналогиялык тапшырмалар берилген. Балким окшош эмесин табуу машыгууда окшошун табуудан да жакшыраак таасир калтырар. Эми мен мындан тышкары дагы силерге кийинкиге таяныч болсун үчүн кыргыз тилинде окуу жана түшүнүү боюнча дагы чакан текстти бердим. Бул текст боюнча 10 суроо түзүлдү. Текст чакан кичинекей болгону менен абдан тыкыз. Ар бир сөзү, ар бир сабы, абзасы мааниге ээ. Ошондуктан кылдат карап, текстти талдап, суроолорго жооп берип көргүлө. Жогорудагы практикалык тапшырмаларды иштеп, туура жообун төмөндөгү жооп берүү барагына түшүргүлө. Мен үлгүсүн бердим. Аналогиядан мына 30, окуу жана түшүнүүдөн 10, туура жоопторун аныктайсыңар. Бардык туура жоопторду аныктаган соң, туура жооптордун пайыздык катышын чыгарабыз. Демек, канча пайыз туура жооп табууга жөндөмдүү бала? Андан соң тапшырмаларды аласыңар. Аналогиялык байланыштардын түрлөрүнө бирден мисал түзүп, логиканы өстүрүүчү тапшырмаларда берилген алып кеткен силерге тапшырма катары берилгендердин баарын иштеп берилген 30 аналогияны жана чакан текстти аткарасыңар. Буларды мугалимиңер, бири-бириңер менен талкуулайсыңар. Кийин мен жиберген туура жообуна салыштырып талдайсыңар. Кийинки сабакта сынамык тест болот. Анда математикадан дагы 30 суроо бар. Ошого даярдангыла. Кайтарым байланышка чыккыла. Урматтуу балдарым, ар бириңерге оомат тилеп, жусуп алыңар. Саламатта калгыла.